Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Телетест берүүбүздүн бүгүнкү чыгарылышын сиздерге тартып өтөбүз. Бүгүн дагы айдоочулардан жол белгилерин көрсөтөбүз, сурамжылайбыз. Айтор, биз менен биргеликте болуңуздар. Бул жакынкы аралыкта тартып аткан видеокамера бар деген эме да. Абайлабайда жолдон балдар жүгүрүп өтүшү мүмкүн. Болчу. Бул деле ошол эле. Башка болуп калат, э? А, ошондой болуп калабы? Мына негизи окшоп окшош. Бул вроде бы больницаны көрсөтөт го дейм. Болчу. Бул деле. Бул эме. Нактан эмеси могул го дейм да. А бул? Эгерде бул жерде плюс болсо, больница болмок. А, анда эми Мейманкана. Мейманкана, ошондой болуп калабы? Жолдон абайлап айдаш керек, жанагындай таштар кулашы мүмкүн. Дорога скользкая, таштар бар. Скользкая болсо, мындай ири ири болуп кетти булчу. Таштар учпасын деген. Чарчарайт. Таш чачырайт. Кыргызстандын өзүнүн эмеси. Стоп. Стоп, ал стоп деп эле жазылып турат. Бул билет белгиси. Внимание. Аха. Анан вниманиеңиз окшойт, кийинки көтөрөлү, э? Кийинки көтөрөлү. 2,5 миллиметр. Бул кандай болуп калат? Мост эмеси? Жок, жана суудан өткөн мосттун эмеси да. Көпүрөсү менен. Көпүрөсү менен ачылып жабылышы. Бул кадимкидей эле үч полоса и бурула турганы, түз кете турган. Өзүнүн знактары менен үч полоса. Ошо менен жүрүш керек, ограничение. Бул стоп, аварийный состоянияга. Бул деле туура эмес коюлуп калыптыр го бул. Эң туура коюлган да могулчу. А, да? Сиз тем более ушундай өзү сферада экенсиз. Кийин көтөрөлү. Кийинки көтөрөлү. Поворот бурулганга болбойт. Автобус жүрүүчү жай болуп калабы? Мен да өтүп аттым го. А, да? Автобус жүрбөйт да. Автобус жүрбөйт. Ошондой болуп калат. Тыюу салынат, э? Тыюу салынат. Опасность. У деген бул ученик. А? Иә. Ученик болуп калабы? Иә. Же ученица. Же ученица болуп. Видеоконтроль, пешеход, бул дагы пешеход. Пешеход. Немеси да. Эмес да негизичи. Бул дам алчу жер немеде. Кайсынысы? Бул неме, скорый эмес. Медпункт, э? Бул ташлы жер жолдо, жаман жол. Бул таш атат машина, жаман жол. Бул знак Кыргызстан, суроо бергиси. Суроо белгиси мындай, анан мындай болот го, бул илет болот. Эле бир билбедим муну неме. Билесизби? Көрдүңүз беле? Көрө элексизби? Жок, көрдүм. Бул 10,5 метр высоты. То есть высота эмес да. Ширина. Ошодон ашпашы керек, э, 2,5 метрди. Өткөзө берем. Ушундай көрө элексизби? Жок. Сүрөттө эле көрсөтүп тур го өзү. Мостпу? Кандай мост? Немеде поезд жолу мындай тосот бул, же болбосо закрытый бир бала мост да. Окшоштуруп атасыз, э? Бул жол үч жол, оңго бурулуш и прямо два полоса, 180, 50 можно, 50, 80, 100. Стоп, треугольник, машина коюп коесуз. Аварийный, э? Билбейм, ага барсак. Аны карабай эле коюңуз, могуну караңыз сиз. Бул стоп деген треугольник жолдон чыкканда көргөндө. Муну көргөндө эмне кыласыз? Стоп, токтойм. Токтоп, анан кийин? Кийин эки жак карап. «Уступи дорогу» деп айтылат жол болбосо. Запрещено налево. Автобус запрещено. Жазып койгон го. Опасность. Учебный. Бул биздин Телетест деген долбоорубуз. Сиз Исфана шаарына бараткан экенсиз, Баткенге. Таластагы айдоочулардан, жалпы эле айдоочулардан сурамжылайбыз. Жакшыраак жооп берген айдоочуларга мондай жыт беребиз, а эң туура жооп берген айдоочуларга ботус беребиз да, демөөрчүлөр тарабынанчы. Ар дайым чыгып тургула. Правилага жакшы карат балдар. Каалоо тилек айтып коюңуз. Постоянно чыгып тургула. Правилага балдар тиктеп айдайт кийин. Бул эме, видеокамера там, пешеход. Көптөр адашат да, пешеход. Пешеход. Чейин турат. Ооба, чейин. Чейин, көңүл бургула, балдар деп. Больница, эс ала турган гостиница. Гостиница. Гостиница, эме, аптечный, медпункт. Таш кулашы мүмкүн, лай, гололед, тайгак. Ал тайгактыкы башкача болот. А, кочкалар бар, ямалар бар. Эмелер да, шагыл. Шагылдар, таштар. Эскертип өтөт да. Кыргызстан, суроо. Суроо болсо, мындай суроо Эме? болбойт, бул илеп да. Илеп. Илеп белгиси өзү эмне белги? Ошо эмне, эме да. Эскертет э? Эскертет. Эскертип атат, жаңы айдап жүргөн машина. 2,5 тоннага чейин уруксат. Тоннабы? Эки жарым, эме, 2,5 километр. Астын караңыз, астын. Мен чыгарбай эле коелу, уят болду. Фотофиксация. Дети. Пешеход, пешеход. Школа, школа, школа. Көптөр алмаштырып атат го. А, пешеход ушул. Чейин э? А. Пешеходко чейин. Ну, больница. Бул аптекабы? Аха. А бул больница. Гостиница. А, гостиница. Аллах. Эгерде жанагы жата турган кроваттын жанында плюс болсо, анда больница. Больница. Бул эме? Падение камней. Возможно, падение камней. И выбрасывание. Чачырайт. Таш чачырайт. А бул эме? Определительный знак. Кыргыз Республика. Башка жака чыкканда чыгып алат да. А бул болсо опасный груз, жок. Айтып коюңузчу. Мен айтпаймынбы? Бул деген жаңы айдап жүргөн, жаңы айдап баштаган водительдерге. Жаңы айдап баштаган. Начинающий. А, Эгерде дурус. машинанын артында ушундай чаптап турса, ошентип билсеңиз болот да. Эме. Ос. Эки жарымбы? Мост дейсизби? Ос, ос. Ос. Адан ашпаш керек. А, эме. Раздвижной мост. Разводной. Разводной мост. А бул эки полоса прямой, крайний поворотный. Ограничение 100, 80, 50. Болду го дейм. Бүтөйүн деп калдыңыз. А бул эме. Жанагы коюп коет го бузулуп сузулганда. Аварийный. Аварийный знак. Бул запрещен. Уступи дорогу. Уступи дорогу. Бул поворот запрещен налево. Автобусный остановка. Иә. Автобусный. Болбойт э? Токтогонго болбойт. Опасный груз. Иә. Опасный груз. Сиз опасный груз жакшы тапсыз. А эмне бул? Мындай эле. А, опасность. Впереди опасность. Бул жа учебник, жаңы айдап жүргөн. Бул сизге Автомир унаа оңдоочу. Машалла. Алла ыраазы болсун. Анан айдоочуларга, маи байкерлерине каалоо тилек. Аллаху акбар. Сиздерге рахмат ушинтип элге кызмат кылып жатканыңыздарга жана ушул байкелерибизге рахмат, жол коопсуздугун ушундай камсыздап, ар кандай бөөдө кырсыктардан сактап, мындайча айтканда, эскертип, өздөрүнүн жарандык милдеттерин аткарып жаткандарга. Анан биз ойлогон жок элек, азыр башка жака бир шашып бараттык элек, капыстан эле сиздерге жолугуп калдык. Ошол элге кааларыбыз, ар дайым Аллах Таалам баарыбызга береке берсин, үй бүлөбүзгө ынтымак берсин, Аллаху акбар. Дүнүйө, акыретте бактылуу кылсын ар бирибизди. Дүйнө жүзүндө, бүткүл ааламда тынчтык болсун, иншалла. Так, бул заң коюлган знак 2019 видео көзөмөлдө. Бул пешеходный эмес болуш керек. Ошонун туугандары да. Ошонун тууганы ушуну эме кылып Жекжаттар. Кийинкисине өтө берели. А бул пешеход. Чейин турат, э? Пешеходко чейин турат. Эскертип атат. Так, бул жакын, ближайший, жакын жердеги эмеби, оорукананын эмеси, э? Жок, андай эмес. Эгерде Так. түз менен боло турган болсо, анда Ооба, ал оорукананын эмеси. Бул, так, өтөлүчү кийинкисине. А бул эменики, жакын жерде оорукананын эмеси, медпункт. Бул баягы опасность эме да, баягы водитель баягы сак бол деген эмеси, таш чөт деген эмес. Бул баягы жолдун эмеси, баягы щебень чачырашы мүмкүн. Бул знак баягы KGZ. Муну баягы өзүбүздүн баягы эмеге да, бул баягы Казакстан менен Кыргызстандын ортосунда жүргөн эме, знак. Негизи эле башка өлкөгө чыккан. Башка өлкөгө чыкканда. Так, бул, так, аварийный эме беле, андай эле, жок. Билет белгиси эмне белги өзү? Кийинкисине өтөлүчү. Эскертүүчү, э? Эскертүүчү. Жаңы айдоочулар деген, начинающий водитель. Так, бул 2,5 метр кайсынан эле бул? Бул сүрөттү эле карап, анан могу эмени карап койсоңуз, жыйынтык чыгат да этегине. Кайсыл эле бакам? 2,5 дистанция. Дистанциянын эмеси экен, э? Дистанция эмес. Жок, анык эмес, бирок анык эмес, себеби бак жолчу. Так, ушуну неме окуп алыптырмын ушуларды, ачыгын айтканда. Разводной болсо, сүрөттөр көрсөтүп турбайбы. Так, бул баягы эме да, разъезд неме. Так, бул 180 50 деген эме, аварийный знак. Так, бул эме, баягы эме да, уступи дорогу. Так, бул поворот болбойт да, короче, бул жака. Так, бул эме, остановочный эме, ошонуку го, автобустун эмеси да бул. Автобустарга тыюу салып атпайбы. Авто тыюу салган эмес, а? Так, бул опасность, учебный. Бул Автомир унаа оңдоочу жайынан сизге берейик. Рахмат, рахмат силерге. Баягы ушул эмеден баягы эметип, биз эме кылып кетели, баягы өзүбүздүн баягы жааматка, ушул баягы жолдо жүргөн жүргүнчүлөр, баягы водительдер, биздин коллегалар, ушулерге ак жол, аман эсен баягы үйүңөргө кайтышын каалайбыз. Баягы үй бүлөңөр менен бактылуу болуп, баягы ушул силерге дагы баягы чоң рахмат. Баягы бизди тосуп, баягы биз ойлоп туруп, баягы камерасы менен турсаң, эмне болуп кетти дагы депчи да, эмне нарушение кылып жибердик деп. А көрсө, баягы эме турбайбы, баягы знаниясын текшерип, эме кылып. Эми кудай буюрса, мунан дагы баягы жаттаганга эме кылабыз, баягы толуктаганга аракет кылабыз. Силерге чоң рахмат, үй бүлөңөр менен бактылуу болгула. Жол белгилерин көрсөтүңүзчү, жооп бере бериңиз, э. Болуптур, аракет кылайын. Мындан баштай берелиби? Жолдо камера турат, фиксируется скорость, нарушение. Пешеходдор, балдар, дети чуркап өтөт деген. Жок, мына знак башкача болуп атат. Башкача экен, э? Багыт иретинде айтып коелу, көп айдоочулар ошо жаңы эме кылышып атат. Бул балдар ташыган автоунааларда, мисалы үчүн, ошолор чаптап коет. Опознавательный знак экен да. Пешеходный переход, дети, школа. Алдыда турат, э? Бул жерде жатакана, гостиница, кемпинг, жанагы медпункт, жардам көрсөтүүчү жай. Таштар кулайт, камнепад. Скользкая дорога, выброс гравия деп коебу. Кыргызстан мамлекеттин белгиси. Прочие опасности абайлагыла. Ал үч бурчтук болмок да. Үч бурчтук болмок да. Бул дагы шашпай, ошонун туугандары да бул дагы. Ошонун туугандары экен. Бул жаңы айдап баштаган айдоочулардын, начинающий водитель сактап коет экен, ошону бирөө ошондо билиш керек. Абайлагыла деген да. Так, бул габарит 2,5 метрге чейин чектелген, разводной мост. Бул трехполосное движение, крайний прямо и направо, калгандары түз. Ограничение скорости на этот сам полосах, да. Аварийный знак. Так, баш ылдый караган. Уступи дорогу. Поворот налево запрещено. Движение пассажирских транспортных средств запрещено. Абайлагыла, опасность, бир нерсе болушу мүмкүн. Учебный автомобиль. Так. Автомир унаа оңдоочу жайынан демөөрчүлүк кылып, бизге ушундай белектер берет. Сизге жакшы, сонун жооп бергениңиз үчүн белегибиз. Эгерде туп туура жооп бергениңизде, сизге жайкы бот ыйгармакпыз. Рахмат. Жол эрежесин бузбагыла, жакшылап жаттап алгыла, жаңылбагыла. Моундай чоң чоң белектер берилет экен, мындан жакшысы да бар дедиңер. Баарыңарга ак жол, рахмат. Видеонаблюдение, пешеходный переход, дети на дороге. Болчу. Пешеход на дороге да. Чейин турат, пешеход чейин эскертип атат. Чейин. Бул кемпинг, гостиница, место отдыха, пункт, санитарный пункт да. Медпункт. Медпункт, падение камня, гравий на дороге. Кыргызстан. Белгиси. Прочие опасности. Эгерде ал үч бурчтук болмок да. Прочие опасности. Багыт иретинде айта кетели, бул жаңы айдап баштаган айдоочулардын белгиси экен да, машина. Бул габарит, могу эки жактагы туннелдер коюлат да, расстояние эки жактан ашпаш керек. Разводной мост, направление дороги. Булар деген ограничение скорости да ар кайсы немен. Бул аварийный знак, уступите дорогу. Ну, поворот налево запрещено. Автобусное движение запрещено. Опасность. Бул учебный. Авто Мир унаа оңдоочу жайынан сизге белек, машинаңызга Ооба. коюңуз. Чоң Көл барганча рахмат. жакшы жыттап барып келиңиз. Чоң рахмат. Анан Сиңерде. айдоочуларга болгон каалап. Ооба, айдоочуларга айтар элем, ушу жол кыймылын, жол эрежелерин бузбай, жакшынакай болуп жай айдап, правилаларды бузбасаңар эле тынччылык болот эл журтта. Баарыңарга каалап кетерим, ошо правиланы жакшылап сактагыла, жол эрежелерин бузбагыла, пешеходдорду урматтап сыйлагыла. Рахмат. Камера бул. Азыр көп жерлерде коюлуп атат да, шаарларда. Пешеход неме, балдар чуркап эметип атат. Ушудан көптөр жаңылышып атат да, негизи пешеход эмес да, бирокчу. Могу пешеходдуку бул. Пешеходко чейин эскертип атат, внимание да. Ооба. Эме, скорый жанагы скорыйдын эмеси да. Бул эми скорый, алар кровать. Ал кроватка жатып эс алат деп коесуң. Туура, эс алат, бул гостиница. Эми бул сактануу, таш кулап кетет. Кандай? Сүрөттү карап, биякты карап, анан кийин жыйынтык чыгарып койсоңуз болот да, эскертип атат сизге. И таштар түшүп кетти ушу. Түшүп кетип аткан бул болчу. Ооба. Бул чачыра. Чачырап, таш чачырап кетет. Эми кесем, эми Кыргызстандын герби. Желеги. Желеги. Машинанын артына чыгып. Ооба. Бул эми суроо белгиси. Ошону илеп белгиси бар, көрүп эле суроо белгиси. Леп белгиси эскертип атат бул дагы. 2-5 метр. Бул эми мост, астынан суу өтүп атат. Ачылып. Ооба. Оңго кайрылуучу, түз кетүүчү жол. 80 менен, 50 менен, 100 менен айдаш. Эме аварийный знак, стоп. Эме главный дорожный эме. Главныйга чейин турат, э? Главныйга чейин турат да. Уступила. Солго кайрылууга уруксат жок. Эмне деп түшүнсөм болот? Тоголок өзү эмне белги? Тоголок стоп эмне? Тыюу салынуучу. Тыюу салынуучу эме. Эмне экен? Токтогонго болбойт. Киргенге болбойт. Кирген болбойт. Опасный учебный эме, знак.